Саламатсыздарбы, эфирде жаңылыктар маалымат программасынын кечки толукталган чыгарылышы менен тааныштырабыз. Студияда мен Зайырбек Чуманалиев. Алгач алдыда кыскача турмак. Жогорку кеңештин төрагасы Конституциялык соттун башчысын судьяларын отставкага кетүүгө чакырды. Конституциялык соттун курамын толугу менен кызмат ордуларына өзүктөр менен кетишин мен талап кыламын. Быйыл кышында үйлөрдө электр энергиясы менен жылытууга тыюу салынат. Эл эмне дейт? Азыркы заманда электр менен жашоого болбодубу? Көп жерлерде ушу электр колдонуп азыр өтө подстанциялар күйүп, көрүп атабыз, түшүнүп атабыз. Туура эмес, негизи эконом кылышыбыз керек. Мектептеги балдардан акча талап кылуу бул кылмыш. Билим берүү министри мектептерде акча чогултууга расмий түрдө тыюу салды. Өзү эле ошол мектептин попечительский советине кайрылып, ошолдун негизинде бизге жеткирбей эле бүтүрүп койчу. Жарандардын улуттук паспорту Кыргызстанда басып чыгарыла баштады. Эми ушул жана башка маалыматтар менен кенен тааныштырабыз. Бизден алыстабай туруңуздар. Эсеп палатасы экономика жана коммерция министрлигине караштуу мамлекеттик мүлктү башкаруу фондунда 2022 жылга карата аудит жүргүзүп, 964,782,7 млн сомдук мыйзам бузуу аныкталганын кабарлады. Маалыматта фондто мыйзам жана укуктук ченемдик актылардын жоболору бузулган 75 учур аныкталганы айтылат. Ал эми келтирилген зыяндын 124 миллион сомы калыбына келтирилүүгө тийиш болгон сумма аудит убагында 1020,8 млн сом ордуна кайтарылган. Матчестова боюнча туура эмес чечим кабыл алган Конституциялык соттун төрагасы баш болгон жалпы курамы толугу менен кызматтан кетиши керек. Бул тууралуу Жогорку Кеңештин төрагасы Нурланбек Шакиев парламентте айтты. Жогорку кеңеш Конституциялык сот жөнүндө мыйзамга өзгөртүү киргизген мыйзам долбоорун кайрадан карап чыгууга ниеттенип жатат. Конституциялык сот өзүнүн чечимин президенттин сунуштамасы боюнча же Конституциялык соттун төрагасынын сунуштамасы менен кайра карашы мүмкүндүгү айтылган эле. Депутаттар бул маселенин бүгүнкү күн тартибинде каралышын толук колдоп берди. Парламентарийлер Шакиевти бир добуштан колдошту жана бир катарлары кол чаап да жиберишти. Bunday çeçim boluşu mümkün emes boluşu bizdin ölköbüzdö. Andıktan ben özüm pikirim ayta turgan bolsom, uşul çeçimdi kabul alınan Konstitusiyalık sot anın töragası toktoosuz türdö jumuştan ketiş kerek kızmat ordularından. Anткени bul abdan uyat iş, Kırgızga mындай kıyanatçılık, Kırgız elinin naalatına kalgan, kelecekke balta çapkan mındай osol iş bolboş kerek boluşu. Andıktan mına ayla jok, ошол чечимди оңдош үчүн ушундай маселелер кирип атат. Бул абдан жат көрүнүш. Андыктан мен ошо Конституциялык соттун төрагасы баш болгон Конституциялык соттун курамын толугу менен кызмат ордуларына өзүктөр менен кетишин мен талап кыламын. Быйыл кышында үйлөрдү электр энергиясы менен жылытууга тыюу салынат. Анткени токтогулсуу сактагычында суунун көлөмү өткөн жылга салыштырмалуу дээрлик 2 миллиард куб метрге азайып кеткен. Мындан улам ар бир кардар белгиленген чекте электр жарыгын ала алат. Буга чейин өлкөнүн электр энергиясына 3 жылга чейин өзгөчө кырдаалдар режими жарыяланган. Бул тармактагы кооптуулук жыл өткөн сайын күчөп, карапайым калктын нааразычылыгын жаратууда. Оптугуш күтүп турат электр жарыгынын тартыштыгы бир топ тыюуларга жеткирди. Буга чейин энергетика министри электр энергияга өзгөчө кырдаал режимин жарыялаган. Ал 2026 жылга чейин созулмак, эми быйылкы кышта үйлөрдө электр жарыгы менен жылытуу болбой турганын эскертүүдө. Мындан улам кооптуу кыштын азабын коомчулук тартмакчы. Эч кандай вин ограничение болбойт, а то мындай ууп атабыз, кээ бир өнчө бир чатырлар бар экен быйыл. Gündüz 3 mal ötürülür, 2 saatten andan alıştık. Bu anda ötürülür, bol var. Biz bir boyunca kamsız kılavuz elektroenergiyemden. Чектөөлөр бар, бирок маал-малы менен өчүрлөр болбойт делгени менен учурда пландуу өчүрлөрдөн сырткары авариялар да орун алууда. Быйылкы жылы мүмкүнчүлүгү барлар газ менен жылытууга өтүшү керектиги сунушталууда. Суунун аздыгына байланыштуу удельный расход сууда көбүрөөк болуп калат да бул түшүнүксүз показательдер. Ошол байланыштуу азыр быйыл биз электр отопление полностью запрет кылган табыз. Бирок ар бир үйдө ар бир потребитель өзүн чектөө
içinde elektrenerji alat. Предварительно азыр санап атабыз. Бул где-то 5 киловатт болот ар бир үйгө. Өткөн жылы кышта да бир топ авариялар менен коштолуп, анда да чектөө кирген. Үйлөр гана эмес, мекеме, ишканаларда электр мешин колдонууга тыюу салынып, айыпка жыккан. Ал эми жарандар быйылкы жылы чектөөлөр коюлса да, элдер айласыздан электр мешин иштетип жан сактоого аргасыз болорун айтышат. Биз айылда жашайбыз. Кала калаап жагабыз. Бирок электр энергиясы да керек. Эми мурунку дай эле күйүп эле турганы жакшы эле эл үчүн. Жылуулукка деле колдонот эле да көпчүлүгү. Биздин айылдан а мына шаарга электр энергиясы өтө керек. Светин өчкөнүнө мен каршымын ушу. Азыркы заманда электр менен жашоого болбады. Көп жерлерде ушу электр колдонуп азыр өтө подстанциялар күйүп көрүп атабыз, түшүнүп атабыз. Эми туура эмес, негизи эконом кылышыбыз керек бул. Бул бардык элге керек, бир эле кишиге эмес. Эконом кылып, убагында пайдаланып. Анда суу көп, бирок эмне үчүн ошондой биза ой пайда болот да. Суу сактагычтарда суу азайып кетти быйыл. Мисалы үчүн Папан суу сактагычында аз, башка жерлерде деле аз. Ооба да мына мисалы үчүн ошо айылдарда свет өчкөндө ошо жылынбай, анан ошо көмүрү жокто кыйналат ушу. Экономисттер энергетика тармагы реформага муктаж дешет, анткени былтыр электр энергияны колдонуу рекордтук чекке жеткен. Мындай улана берсе энергетика тармагы оор жагдайга туш болору айтылууда. Бул тармакта мамлекеттик көзөмөл жүрүп, сууну башкаруу саясаты колго алынышы керектиги белгиленүүдө. Баягы орусча распред компания дейбиз, бөлүштүрүүчү, кызмат көрсөтүүчү компаниялар бар. Аларды жоюш керек. Мамлекет өзүнүн колуна алыш керек. Себеби бая жоготуулар 40%-дан 60%га чейин деген бул өтө көп. Сумма болуп айтылат да, өтө көп. Союз мезгилинде мисалы кыла турган болсок, ал 10%'ын тегереги гана болгон, 5%, 7%, 10%га чейин. Демек жоготууларды азайтышыбыз керек. Бул мамлекет тарабынан жасалуучу иш аракеттер. Ал эми жарандар тарабынан биз баягындай үнөмдөө механизмин колдоно башташыбыз керек. Токтогул суу сактагычында суунун көлөмү 10 миллиард 495 миллион куб метрди түзүүдө. Суунун агып келиши секундасына 659 куб метрди түзсө, сууну керектөө секундасына 437 куб метрди түзүүдө. Буга байланыштуу өлкөнүн энергетиктери керектөөчүлөрдү электр энергиясын сарамжалдуу пайдаланууга чакырат. Учурда энергетика тармагынын карызы 137 миллиард сомго жеткен. Бул каачылыктан чыгуу үчүн учурда Кыргызстанда 50 чакан жана орто кестин курулушу жүрүп жатат. Эске салса, өлкөдө электр энергиясына болгон тариф 1 майдан тартып 23 тыйынга кымбаттаган. Алмагүл Эркебайкызы, Асылбек Турдалиев, Ош ТВ. Мектептеги балдардан акча талап кылуу бул кылмыш. Билим берүү министри мектептерде акча чогултууга расмий түрдө тыюу салды. Министр Каныбек Иманалиев акча алган жетекчиге аёо жок экенин эскертти. Деген менен ата-энелердин фондусуз мекемелердеги ички көйгөйлөрдү чечүү мүмкүн эмес дейт директорлор. Буга чейин Бишкектеги жаңы окуу жылы башталбай жатып, 3 мектептин директору 100 миңдеп пара алып жатканда кармалган болчу. Кененирээк алдыдагы сюжетте. Директор школы никогда не жили богаче. Хотите быть олигархом, уходите в частный бизнес. Мы никогда не были бедными. Атене менен мектептин ортосуна чоң конфликт алып келеткен да. Себеби ошо бир 500 сом жардам көрсөтүп алып эле мугалим сен обязансың, мугалим сен мындайсың, сен андайды кылышың керек деген ушундай бир эмелерден бир аз болсо да кутулдук. 1 сентябрдан тартып жалпы билим берүү уюмдарында мыйзамсыз акча каражаттарын чогултууга расмий түрдө тыюу салынган болчу. Буйруктун чыкканына карабай бир жума аралыгында Бишкектеги 4 мектептин директору пара алып жаткан жеринен кармалды. Кылмышка шектүү жетекчилер окуучуну кабыл алуу жана которуу үчүн деп 5000 сомдон 100000 сомго чейинки пара талап кылышкан. Мында улан министр Иманалиев пара алган жетекчилер мугалимдерди уят кылганын айтты. Министр мыйзамсыз акча алган директорлорго мындан ары аёо жок экенин эскертти. Вы ассоциируете мораль страны. Вот 3 директора школ опозорили 3 миллиона населения Кыргызстана. Вот как теперь я пойду в жогорку кеңеш просить дополнительные деньги на образование?
3 мектеп директору уят кылды. Эми мен жогору кеңешке барып билим берүү тармагы үчүн канти бакча каражатын сурайм. Мен деле жөнөкөй айылдын мектеп директорунун баласы болгом. Мектеп директорлору эч качан бай жашаган эмес. Байыңар келсе анда жекешкерлик менен алектенгиле. Мурда мектеп директорлорун коомдо окуучуларда бийлик да сыйлап турган. Ошол себептен силерге болгон сый мамилени сактап калгыла. Мугалим статусун эч качан жоготпогула. И соседи, и школьник относятся к вашему уважению. Вот это уважение страны, это большой капитал ваш. Берегите статус учителя. Ушул тапта өлкөдөгү ар бир мектепте жана балабакчада ата-энеден мыйзамдуу түрдө ай сайын акча алып туруучу фонддор бар. Ал фонддон акча кароолчуга тазалоо каражаттарына жана башка муктаждыктарга бөлүнүп турат. Фонддун акчасында ачыктыктын жоктугу ата-энелердин нааразычылыгын дагы жаратып келген. Учурда мектептердеги ички көйгөйлөрдүн өз убагында чечилип туруш үчүн өкмөт каражаттын көлөмүн көтөрүшү керек дейт мугалимдер. Бардык тарабын мамлекет азырынча каржылап берүүгө чамасы анча жетпей турган учуру, бирок бөлүнөт деп жатат, күтүп жатабыз. Мисалы, айрым муктаждыктар өтө оор бойдон калууда. Мисалы, азыр бизге мурдагыдай эле бала деген бала экен да, моментальный терезе сынат экен, моментальный стол сынат экен, моментальный мектептин ичинде бир кокустук нерселер болот экен. Мурундары ушу фонддун эсебинен эле мугалим обращение кылбай эле өзү эле ошол мектептин попечительский советине кайрылып ошолдун негизинде бизге жеткирбей эле бүтүрүп койчу. Азыр ушул маселелер оор бойдон калууда. Мектептердеги акча чогултууларга байланыштуу даттануулар жыл сайын катталып келет. Айрыкча шаарлардагы мектептерге байланыштуу арызданууларга көп болот. Мында лом акча чогултууга каршы бир канча тыюуларда майнап чыккан эмес. Учурдагы буйрук тыкыр көзөмөлдөнүп жатат дейт адистер. Ошондой эле мектептеги мыйзамсыз акча чогултуу кылмыш экенин коопсуздук кызматы дагы эскерткен. Попечительский совет деп коюз, камкордук кеңештери болгон. Алар жоюлуп кеткен жок, алар көбөйүлүп атат, алар жок болду. Алардын башка да функциясы бар да. Аларга албетте жанагындай мыйзамсыз акча каражаттарын топтоого таптакыр тыюу салынган. Мектептин библиотекасында болгон фонддо китептерди биз акысыз берип атабыз. Муну да ата-энелер билип коюш керек. Ошол эле сиз айткандай бул көйгөйдү чечүүдө албетте мамлекеттин жардамысыз биз эч жака бара албайбыз. Мына мен ушундай түшүндүм. Президент тыюу салгандан кийин өкмөт ошол жагында өзүнүн колуна алат деген ойдомун, ишеничтемин. Албетте өкмөт тарабынан ремонт иштери болобу, капиталды оңдоо жумуштары болобу, өкмөт жардам берип ал жагын өзүнүн колуна алат деген ойдобуз. Учурда мектеп окуучулары китеп тартыштыгынын азабын тартууда. Мектептерде бир нуска окуу китептин жылдык ижара акысы 25 сом деп бекитилип, кайрадан акча чогултуу коомчулуктун сынына кабылган. Ошондой эле мектепте жок китептер базарда сатылып жатканы дагы нааразычылыкты жараткан. Билим берүү министрлигинин бюджети 29 миллиард сомдон өткөн жылы 49 миллиард сомго чейин өскөн. Абдумалик Базарбаев, Азам Бузуриков, Ош ТВ. Жарандардын улуттук паспорту Кыргызстанда басып чыгарыла баштады. Бул тууралуу президенттин маалымат катчысы Эрбол Султанбаев кабарлады. Анын айтуусунда президенттин иш башкармалыгына караштуу Учкун мамлекеттик басмаканасы үчүн заманбап жабдуулар сатылып алынган. Эми өлкөнүн тарыхында биринчи жолу улуттук документтер басып чыгарыла баштады. Буга чейин дайыма Кыргызстандын жарандарынын паспорттары чет өлкөлөрдө басылып келген. Бул айрым аверсиз аткаминерлердин ал турсун кылмыш дүйнөсүнүн лидерлеринин да мыйзамсыз байышына жол ачкан. Паспорт мафиясы менен күрөшүүгө бир жыл кетти. Бул күрөштүн башында мамлекет башы өзү турбаганда майнап чыкмак эмес. Учурда паспорт мафиясы жоюлду. Муну менен биз мурда чет өлкөдөн буйрутма берип, үч эсе кымбат жасалып келип турган мамлекеттин жана элдин акча каражаттарын үнөмдөп калдык, деди ал. Султанбаев билдиргенде, паспорттарды даярдоо дүйнөнүн алдыңкы өлкөлөрүндө колдонулган акыркы технологиялар боюнча жүргүзүлөт. Көп баскычтуу коргоо системасы колдонулат. Тышкы иштер министри Жээнбек Кулубаев Жааматтык Коопсуздук Келишим Уюмунун башкы катчысы Имангали Тасмагамбетов менен жолугушканын Тышкы иштер министрлиги кабарлады. Тараптар уюмдун алкагында кызматташууну мындан ары да бекемдөө боюнча пикир алышкан. Жолугушуунун жүрүшүндө башкы катчы 2023 жылдын 4-чү кварталында Минск шаарында өтө турган ЖКК'нун Тышкы иштер министрлер кеңеши, Коргоо министрлер кеңеши жана Коопсуздук кеңештеринин катчыларынын комитетинин биргелешкен жыйынына даярдыктар тууралуу маалымат берди.
Öz кезегинде министр Кыргызстан ЖКК'нун алкагында натыйжалуу жана өз ара пайдалуу кызматташууга кызыктар экенин баса белгилеп айткан. Экономика жана коммерция министрлигине караштуу монополияга каршы жөнгө салуу кызматынын төрагасы алмашты. Министрлер кабинетинин басма сөз кызматы билдиргендей, кызматтын төрагалыгына Айбек Мамыралиев дайындалган. Тейшелүү тескемеге министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Чапаров кол койду. Монополияга каршы жөнгө салуу кызматын буга чейин Кеңешбай Тайлаков жетектеп келген. Ал 14 августта өз арызы менен кызматтан кеткени маалымдалды. Тайлаков бул кызматта 2022 жылдын февраль айынан 2023 жылдын августуна чейин иштеди. Ал эми депутаттык мандатынан ажыратылган Өмүрбек Бакировдун ордуна Равшанбек Рыспаев депутат болуп келди. Жаңы эл өкүлү парламентте бүгүн ант берип, кызматына киришти. Эскерте кетсек, Бакировду мандаттан ажыратуу чечимин Бишкек административдик соту 7 июнда кабыл алган. Кийин аны Бишкек шаардык соту да, жогорку сот да күчүндө калтырган. 26 август күнү БШК Бакиров депутат болбой калганын расмий жарыялады. Былтыркы жылдын ноябрында Бакировдун штабынын жетекчисине добуш сатып алган деген гине коюлган. БШК ишти карап, мындай аракет болгон эмес деген чечим чыгарган. Бирок Бакиров ошондон кийин депутат болгон. Анын Ош облусундагы Көкчар округу боюнча атаандашы Равшанбек Рыспаев добуш сатып алуу болгон деген жүйө менен өткөн жылдын аягында сотко кайрылган. Мен Рыспаев Равшанбек Рыспаевич жогорку кеңештин депутатынын ыйгарым укуктарын аткарууга киришип жатып, Кыргыз Республикасына берилгендигимди билдирип, Кыргыз Республикасынын конституциясын жана мыйзамдарын сактоого өз милдеттеримди бүткүл элдин кызыкчылыгында аткарууга, Кыргыз мамлекетинин эгемендигин, аймактык бүтүндүгүн жана көз карандысыздыгын коргоого ант беремин. Ошто транспорт салыктарын төлөө мөөнөтү аяктагандыгына байланыштуу айып салуу рейди башталды. Салык инспекторлары айдоочуларды текшерүүгө алып, унаа салыгын төлөтүүдө. Санариптик программалар иштелип чыккандыктан айдоочулар каалаган жайдан салыгын төккөнгө мүмкүнчүлүк бар. Рейд учурунда салыгын төлөбөгөн 10 айдоочуга 1000 сом айып пулга эскертүүсүз салынды. Учурда Ош шаарындагы каттоодо турган 97 000 автоунанын 50 000 гана салыгын төлөшкөн. Мындан улам салык инспекциясы шаардыктарды транспорт, кыймылсыз мүлк жана жер салыктарын тез арада төлөөнү эскертет. Рейдтик аракеттерди баштадык, рейдтик иш аракеттерди. Демек 20'dan ашык протоколдор түзүлүп, бүгүнкү күндө айып пулдар салынууда. Айып пулдардын көлөмү жеке тараптарга 1000 сом, юридикалык тараптарга 5000 сом. Шаар боюнча айта кетсек, бизде 97 000 автотранспорт каражаты катталган болсо, бүгүнкү күндө 50 000'ден эле ашыгырагы салыктык жоопкерчиликтерин аткарышты. Демек, ошо 50%'дан бир аз ашыгырагы эле аткарды. Ошон үчүн учурдан пайдаланып, шаардын жарандарынан сурана кетет элем, транспорт каражаттарына салыктарды өз убагында төгүүгө чакырабыз. Себеби бул жергиликтүү бюджетти толтурууда транспорт салыгын аябай орду чоң. Мына ушул жаңылыктар менен бүгүнкү чыгарылышыбызды жыйынтыктайбыз. Кечиңиздер көңүлдүү улансын. Ал эми алдыда дүйнө кабарлары орун алат.